Саламатсыңарбы, биздин сүйүктүү эже агайлар! Баардыгыңыздарды университетибиздин 80 жылдык мааракеси менен куттуктамакчымын. Университетибиз ушу Кыргызстандагы эң мыкты, эң алдыңкы окуу жайлардан болуп жүрө беришине тилектешмин. Жана ошол менен биргеликте чет тилдер факультетинин да 25 жылдык мааракеси менен куттуктамакчымын. Чет тилдер факультетинде кызмат кылган өзүмдүн эжейлериме терең ыраазычылык билдиргим келет. Силер берген билим аркылуу, силер берген таалим тарбия аркылуу биз ушу дүйнөнүн ар кайсы жеринде кызмат кылып, эмгектенип келебиз. Андыктан силерге чоң рахмат. Силер бизге кылган жакшылыгыңарды, билимиңерди эч качан унутпайбыз. Ошондой эле университеттин жалпы эмгек жааматын 80 жылдык маареке менен куттуктагым келет. Силерге кааларым ушу жеке жашооңордо да жана ошондой эле университеттеги болгон кызматтарыңарда да ар дайым ийгиликтер коштоп жүрө берсин. Баардыгыңар ден соолукта, бактылуу болгула. Силерди терең урматтап, сыйлоо менен ушу Кореядан силерге ысык салам. Дагы бир жолу маарекебиз кут болсун!